Өзүн кичинекей кезинен баштап важный сезиш керек да, особенный болупчу. И менин илимди ала турбай, мен оюмду билгиси келе турбай, мен өзүм тандасам болот турбайбы деген ой келиш керек да. Анткени адам чоңойгон сайын, эгерде сага буга чейин башка бирөө тандоо кылып жүргөн болсо, сен элементарно тандай албай калышың мүмкүн. Сен азыр жашыл чай ичкиң келип атабы же кызыл чай ичкиң келип атабы? Же сен азыр паркка барып сейилдегиң келип атабы же торговый центрге баргың келип атабы? Мындай тандоо кылгандычы. Саламатсыздарбы достор. Бул Кажы Кожонун видео подкасттар сериясынын 3-чү чыгарылышы. Бүгүнкү конокто аябай күчтүү, аябай иштеген кыздарыбыздын бири Зина Кабылбек кызы. Зина, салам. Салам, Жаныбек. Маанай кандай? Сонун. Аябай сонун. Сонун. Эртең менен эрте туруп, бул жерге келип, сонун аба ырайы бүгүн да мындай салкын болуп турат го. Ошондуктан аябай жагып атат. Дем алыш күн болгондуктан дагы, эс алуу күнү болгондуктан дагы жакшы болуп жатат. Иштебейсиң да бул күндөрү? Бул күндөрү жок. Негизи азыр фрилансер болуп атам. Ошондуктан бар өз каалагандай. Өз каалаганда иштейм, каалабасам иштебей коем. Ушундай. Жакшы. Биз дайыма эле коногубуз менен тааныштыруудан баштайбыз. Анан ошо өзүң жөнүндө айтып берсең. Негизи өзүң нарын жергесиненсиң, мен билем. Анан бул жака келип өзүңдү таптың деп көрөм да мен. Анан өзүң жөнүндө айтып берсең. Кандай жерде төрөлгөнсүң, эмне кишилер бар ал жерде. Мен нарында болгом да негизи. Анан сен көз карашың менен уккан кызык болот. Мен Нарын шаарында төрөлгөм. Ата-энем Нарын шаарында турат. Азыр деле ошол Нарын жеринде чоңоюп, ошол жерде өскөм. Мектепке да ошол жерге баргам. Мектепте 1-класстан 11-класска чейин ошол жерде окугам, Нарында. Орус мектебинде окугам. Бирок Нарында аябай эми кыргыз тили, баардыгы эле кыргыз тилинде сүйлөйт эмеспи. Ошондуктан мен дагы кыргыз тилинде сүйлөп эле чоңойгом. Ошо 11-классты бүтүп Бишкекке келгем, окуганы чоң окуу жайга. БГУга тапшырып, англис тили мугалимин кесибин алайын деп ошол жерде окудум 4 жыл. Бирок профессиям боюнча иштебей, 1-курстардан баштап эле иштеп баштагам. Радиодо иштеп көрдүм, эл аралык организацияларда иштеп көрдүм. Анан акыркы жылдары чоң бизнес компанияларда иштеп калдым, маркетолог катары. Ошондой кыскача мен окуям. Менин билишим боюнча баягы дайыма мындай умтулган кызсың да. Анан мындай өзүң да дуер деп жазасың да бул жерде эле. Мен негизи көп нерселер жөнүндө сүйлөшкүм келген болчу. Анан мындай эле бул жерде формалдуу эмес. Ошон үчүн Кажы кызы да. Да. Анан Нарындын элдери кандай? Нарындын элдери аябай жөнөкөй, кичпейил, меймандос. Ооба, андай болбойбу? Саган да көргөн жокпу барганда? Нарынга баргам бир топ элечи. Мен эсимде да. Кичинекейимде болчу. 5 жаштарым эле апам болуп, анда машинабыз жок. Анан эми автобус менен барабыз да. Анан боом калып чыга баргам. Ачыгын айтсам, ал жакта карагайлар кичинекей да, аябай. Көлдөгүдөй эмес да. Анан баратып, анан апаман сураганым эсимде да. Апа, эмнеге карагайлар артка жылып атат депчи. Загадочный нерселер көп болчу. Анан мен эстеген нерсе бул билем тайкем мененчи. Мени менен тең аябай мындай согуша берчү да. Кечинде бир жака барып келатканбызда, ошондо аны балдар кармап алып, неме көп негизи. Мындай согушмай деген көп. Мурда көп болчу. Ооба, азыр билбейм. Бирок ооба, өзүнчө эле культ болчу да ал жерде. Биздин классташтарыбыз деле, же болбосо кийинки класста окугандар деле мындай түртүп кетип эле, мындай ошондой аябай сонун, мындай круто болуп көрүнчү да. Ушундук болупчу. Негизи менин көчөм, мен чоңоюп өскөн көчөм Нарын шаарында Заканальная деген аты ошондой. Самый криминальный болчу да. Эң криминалдуу. Бирок мен төрөлгөн, мен жашаган учурда эмес, менин байкем, улуу байкемдер чоңоюп өскөндө
Анан ал жерден башка көчөнүн балдары өткөнгө болбош керек болчу да. Башка балдар өтүп аткан болсо, биздин көчөнүн балдары кармап туруп, балким сабап койчу экен да. Ошон үчүн мен закональныйдамын деп айтсаң, анда мындай коркунуччу да. Мен болсо айткандан уялчумун. Ошон үчүн анткени бүт криминалдуулардын баары ошакта болсо, анан эми баардык криминалдуу кээ бирөө деп коеюнчу. Уялчумун да ошондо айтканда, мен жөнүндө дагы ошону ойлоп калбасын деп. Мен башка көчөнү, жакынкы көчөнү айтып койчумун. Бирок азыр андай эмес. Азыр ал балдардын баары чоңойгон, уже 3-4 балдалуу болушкан. Биздин көчө аябай кандай десем, дружный. Азыр билбейм, нарында ошо согушуп. Азайып калды. Азайып калды болуш керек ооба. Айтып кеттим, профессиям боюнча барган жоксуң депчи, эмнеге? Негизи мен мектепте окуп жүргөндө эле аябай эме деп коет го, уюштуруучу ыкмаларым мындай бар болчу. Ошондуктан өзүм эле журналистика, ошондой пиар жагына иштегим келчү да. Адамдар менен баарлашып, сүйлөшүп, өзүмдө аябай активдүү болчумун. Ар күнү мен мындай башка адамдар менен таанышкым келчү, билгим келчү, Бишкекте эмне болуп жатат, Бишкек кандай шаар, кандай адамдар бар, бул жакта кандай иш-чаралар өтүп жатат. Ошолорго кызыгып эле ушинтип катышып жүрдүм. Ар кандай конкурстарга, тренингтерге көп адамдар менен тааныштым. Анан сезе баштадым, бул мугалим болуп иштегим келбеди да. Анткени мындай жанагыдай уюштуруучу жерлерде иштегим келген. Адамдар менен сүйлөшүп, баарлашып дегендей. Анан эми айтсам деле жаңылбайм, мугалимдер, жаш мугалимдерге мамиле андай эмес, анчалык жакшы эмес го деп ойлочумун да мен. Мектепке барсаң эле мындай практикант катары балким мага мамиле жасайбы деп. Мындай негизи мага мугалим болгон жагат, бирок англис тилинин мугалими болуш мындай анчалык жаккан эмес. Мүмкүн мурда деле айткансың, бирок мурда билчү эмес экен. Мен дагы англис тили мугалимимин, педагог. Экөөбүз тең. Өз кесибибиз менен иште. Анан айтып атпайсың, шаарга келгенде багы мындай го. Мен ойлогонум башкача болчу да. Мисалы шаарга келгенде аябай багы американский фильмдерди көрүп алып, анан момундай офистерде иштейбиз, мындай практика кылабыз депчи окуганда ушундай эстеген да. Бирок мурда келип жүрчүмүн мен шааргачы. Анан чөйрө анчалык мен күткөндөй болгон жок да. Өзүмдү көрүп атам да. Анан ар кайсы жерлерде иштеп жүрсөң, организацияларда, анан иштегенде кандай оор болду эле башында? Мен башында биринчи курста бул жерге окуган келгенде, биринчи айдан баштап эле иштегим келип баштаган. Анткени ата-энемден акча алгым келген эмес да. Өзүмдү өзүм багайын, өзүм акча табайын деп. Анан менин курбу кызым экөөбүз, жок, башка. Башка. Жок, аны тааныбайт болушуңуз керек. Ошол кыз экөөбүз жумуш издеп баштадык, кафелерге барып, официант керекпи деп. Анан кафелерге барсак, биринчи эме Dolce Vita деген кафеге барганбыз, пиццерияга. Ал жерге барсак, силер студент турбайсыңарбы, биз студенттерди албайбыз деп койду. Анан мен ойлоп койдум, Бишкекте аябай оор турбайбы, жумуш тапкан, эмне кылам, эми каяка барып иштейм деп ойлоп баштадым. Андан кийин бир жакшы эже, таанышым, Infox деген справочная службага мени уюштуруп берди. Ошол жерге иштеп калдым, бирок Бишкекти такыр билчү эмесмин. Бишкектин көчөлөрүн билчү эмесмин. Эмне Бишкекте эмне бар, эмне жок, такыр билчү эмесмин. Анан собеседованияга барганда билем деп койдум. Ооба, мен Бишкекти билем, келип жүргөм бул жака деп. Анан мен жумушка алышты, анткени мен кыргызча дагы, орусча да аябай жакшы сүйлөчүмүн. Анан иштеп баштаганда Бишкектин картасын коюп алып, изилдеп баштадым. Кандай көчөлөр бар, Бишкек моундай бөлүнөт экен. Кадимки эле чоң Бишкектин картасы менен үйрөнүп баштадым. Билбейм да. Анан ал справочная службада иштеген соң бардыгын билишим керек болчу да. Анткени адамдар ал жерге чалып ар кандай суроолор менен чалчу. Мисалы, кандай маршрутка тигил жерге барат, пиццаны каяктан заказ берсе болот, тоокуту каяктан сатып алса болот деген ар кандай суроолор болчу. Ошонун баарына биз 10 секундтун ичинде жооп беришибиз керек болчу. Ушундай эмелер бар болчу, маалыматтар топтолгон. Бирок өзүңдүн дагы ошого шыгың болуш керек болчу да, ошол маалыматты бат издеп тапканга.
ошол жерде 6 ай иштеп көп нерсени үйрөндүм. Азыркыга чейин аэропорт манастын номерин билем жатка. Ооба. Аптекалардын номерин, эми ар кандай кафе, чоң ресторандардын ошолордун аттарын, номер телефон адрестеринен бери эсимде калганда, ошентип ошол жерде иштеп, орус кыздардын арасында иштечүмүн. Чоң кыздар болчу алар. Анан өзүмдү мындай басынкан сезе берчүмүн ал жерде. Нарындан келип мындай өзүмө неуверенная болчумун да, өзүмдү ишенчү эмесмин өзүмө. Бирок ошончолук оор жумуш болгондуктан көп нерсеге үйрөндүм 6 айдын ичинде. Анан 6 айдын ичинен кийин башка жерге иштеп кеттим. Ошол оорчулукту жеңген оңой эле болду. Мисалы биздин угармандардын көбү дагы айыл жеркесинен болушма, өткөндө Оштун кайсы бир айылынан дагы жазып калышты да. Силердин подкастты көчүрүп алсак болот деп көп кишилер бар. Оор болду. Чынын айтканда аябай эле оор болгон. Анткени ал жакта менин 1 айлык акчам, айлыгым 6000 сомдой эле болчу, 5000 сомдой. Ошону мен квартирага төлөшүм керек болчу, өзүмө кийим алышым керек болчу, тамак аш алышым керек болчу. Мисалы университеттен мен обед кылганга 20 сом эле корочумун. 15 сом пирожки, 5 сом чай. Ошондой эле бюджет бар болчу менде. Бирок уялчу эмесмин такыр. Анткени мен билчүмүн да, бул жумуш мага убактылуу, бул жерде иштейм, көп нерсени үйрөнөм, андан ары кетем деген чоң максаттарым бар болчу. Мындай юношеский максимализм деп коет го. Ошондой бар болчу, бирок ага болбостон жерде өзүмө ишенбей да кетчүмүн да. Анткени мындай жакшы кийген кийимдерим деле жок болчу. Өзүм нарындан араң эле келип, жаңы эле келип, аябай арыктап, стресс болуп, ата-энемди сагынып, окууга жетишпей иштеп баштап. Түнкү сменада иштечүмүн ал жерде. Анан окууга уктабай барчумун, түнү бою иштеп, ушу справочная службада. Анан эртең мен барып уктап калчумун сабакта отурган бойдон. Ошентип 2-нчи курстан баштап мындай окууга жетишпей баштадым. Бирок өзүмө приоритет койгом да. Азырча мага жумуш керек болуп атат, акча керек. Англис тилин өзүм деле ал убакта жакшы билчүмүн. Ошондуктан эми жумушту тандоого мажбур болдум да. Анткени чындыгында акча керек болчу. Ал жерде иштегенде деле мындай аябай өзүм жаман сезип, жумуштан кетип калгым келчү. Эмнеге мен ушинтип, мына орус кыздар кээде мындай кор кылып, мындай аябай катуу эмес, бирок кээде сезчүмүн да ошолорду. Бирок ошого карабай эле көк бет болуп эле иштеп отура берчүмүн. Эми андан башка каяка барып иштейм? Азыр чыдаш керек. Бүт эле жерде ушундай болуш керек деп ойлодум да. Бирок көпкө деле чыдап жүрө бербеш керек экен да ошондой жумушта. Анткени башка жакшы жумуш деле тапсаң болот да. Эгерде өзүңө ишен, издесең, ооба. Чыдабай мындай башка бирөөнүн жаман сөздөрүнө чыдабаш керек да. Кичине чыдамкай болосуң, сабырдуу болуп, бирок аябай эле ашып кетип атса, ашы чаап атса, анда айтыш керек да, айтып туруп. Өзгөртүш керек жашооңдучу. Аябай кызыктуу экен. Баягы айтып атпайсың, иштеген, анан өзүм баарын каржылаганга умтулгам депчи. Менин туугандарыман бар болуш керек ошентип ийгиликке жетип азыр компания ачып аткандарчы, бирок мен өзүм там эшек минип алып сүт саткандан башка изим жок. Бирок мен студентти бүтүп калганда иштей баштадым да. Сен менен иштей баштаган учурлар дагы бул башталыш болчу да. Кандай бул вообще жашоону жаңы эле билип аткан учурум, ошондо эле. Мен дагы ошондо университетте окуп жүрчүмүн. Экөөбүз, ооба. Ошол уктабай барып жүргөн учурлар. Жок, ооба, анда деле, бирок мен ал учурда Саидмурат Абылатовдун Само деген эл аралык уюмунда иштеп жүрдүм, адамды өнүктүрүү борборунда. Анда деле күнүгө иштечүмүн, дем алыш жок болчу. Эртең менен сабакка кетем, сабактан бирлерде чыгып жумушка барам. Жумушта бир 10, 11, 12ге чейин жерде иштечүбүз түнкү. Үйгө келдим мындай күндү көрбөй калчумун да. Жүрө берчүмүн, ооба. Эртең мен караңгыда сабакка кетесиң да. Анан түштө болсо менин жумушум жолдон кийин через дорогу болчу. Аябай чарчачумун, анткени ал жерде мозговая деятельность, мээң менен иштешим керек болчу да. Ошон үчүн. Зина өзү ишин жакшы билет, кыла баштады уже. Ооба, жумуш башталды.
негизи аябай интернетте жок болсоң сен жоксуң да. Ооба. Кантип успевать этесиң ушуну? Эми ал уже автоматически болуп калат экен да, чынында. Көчөгүн дагы конокко баргам да, досторубуз менен жолугуп. Алар жөн эле отурат, эс алып, мен болсо азыр кое турсаңар, мен муну тарта калайын, тиякта карасаң деп, мындай билбей каласың да, кантип ошону жазып атканыңдычы. Анткени уже жагат да сага. Сүрөткө тартып, ошону киргизип, жакшы атмосфера кылып, обстановканы мындай өзүңө жаккандай кылып. Азыр да мен көп иштебей калдым мурдагыдай. Мурда 2-3 жыл мурун бир иштегенде бир 4-5 компанияга иштечүмүн. Бирөөндө мисалы мындай офиста отуруп иштесем, калгандарын алып фриланс катарычы, удаленно. Ошолорду Нормально все. Не, мы можем переснять. Здравствуйте. Спасибо большое. Спасибо. А чай когда будет, скажешь? Сен Америкага барып келдиң. Көп өтпөй эле. Кандай өттү, эмне долбоор болуп калды? Кыска эле. Ал ушурда мен долбоор жөнүндө кыска эле, Америка жөнүндө көп эле. Ал негизи мен мектепте окуп жүргөндө Айрекс жана Соростун Сорос жана Госдепартамент США ошонун долбооруна катышкам, технология доорунун кыздары деген. Анан ал долбоордун максаты кыздарды, мектепте окуп жаткан кыздарды IT навыктарын үйрөтүү жана лидерлик сапаттарды жогорулатуу. Анан мен аябай негизи Америкага баргым келчү, кинолордо Американы көрүп эле чоңой болдукпу. Анан ошондуктан ал долбоорго катышып, финалист болуп өтүп, бир жыл өтпөй дагы бир жолу ошондой болду. Анан ошол 2 программанын 2 жылдын катышуучуларынын ичинен конкурс жарыяланды. 60 кыздын арасынан 3 кыз тандалып, шуну жазып койсоң, нарындык кыздар жакшы чай куят деп. Да. Спасибо большое. Биз сүйлөшүүбүздү улантабыз. Конокто Зина Кабылбек кызы. Мага баса жагат да, Кабылбек кызы. Мен дагы өзүм азыр Жаныбек Мукашев болуп алдым да. Кыргызча чөйдөдүчү. Орусча чөйдөдө Жаныбек Мукашев деп эле жүрөрүм да. Германия жөнүндө сүйлөшсөз болбойлу, Германияга көп өтпөй эле барып келдиң. Мен ачыгын айтсам алмаштыра алдым Америка менен. Америка мурда болгон турбайбы? Америка 9 жыл мурун баргам, мектепте окуп жүргөндө. Анан Европа кандай экен? Аябай жакты мага. Европа ушунчалык жагат деп ойлогон эмесмин. Бирок аябай жакты, Европага барып окугум келип атат азыр. Ошо окууга тапшырып кетсемби деген ойлор болуп атат да. Европанын эмнеси жакты? Бардык өлкөлөр бири-бирине жакын, баары бири-бирине ачык. Мисалы, бир күнү Германияда туруп эле, эртеси күнү Австрияга кетип калсаң болот. Бир күнү Чехияда туруп эле, эртеси күнү Францияга кетип калсаң болот. Ошонусу жакшы экен да. Сен кичинекей аралыкта көп өлкөлөрдү барып көрүп келсең болот экен, көп шаарларды. Анан элдери дагы аябай ачык, мындай мамилеси жакшы да, өзгөчө Германияда. Мага ошо европалыктардын мамилеси жагат да. Аябай анан баягы биздин казактар менен кыргыздар кыйын боло беришет, баарларыбыз деп. Границага барсаң, прям Северная Корея деп. Дайыма көтөрөрүм. Кечке баарлар тууганыбызды көрөсүң, кана тууганыңар, качып койсуңар, жакшы болбойсуңар деп. Ошо да. Анан жакшы Францияга бардым. Дагы кайсы шаар дедим? Биринчи мен Германияга баргам, Бавария жагына, Фюссен деген шаарга барып, андан кийин Мюнхенге бардым. Германияда, ал деле Мюнхенден Берлинге бардым. Берлинде 1 ай жүрдүм. Анан Берлин бүткөндөн кийин Прагага бардым, Чехия. Андан кийин акыркы күндөрү Францияга, Парижге бардым. Атайын негизи Европага кетип атканда мен өзүм ойлонгом да, кайсы шаарларды кыдырышым керек деп. Көп адамдардан сурап көрдүм, ал жака барып келгендердин. Анан көбүнчөсү ошо Праганы айткан, барып кел деп. Вена, Будапешт, бирок Вена, Будапештке жетишпей калдым. Бирок өзүмдүн каалоом бул Парижге барыш керек болчу. Анткени эми Париж сүйүүнүн шаары деп, сүйүү махабаты шаарды айтып коет го.
ошо Эйфелева башчаны көргүм келди аябай. Анан акыркы билетти, келе турган билетти атайын Парижден алып койгом. Эмнеси болсо да Парижге барып көрүп кетем деп. Бардым, чынында эле аябай жакты. Бардык өлкөлөр жакты, Германия, Берлин аябай жакты. Берлин негизи тарыхый жаштардын шаары экен, ооба. Молодежный город деп атап коет экен, анткени Берлинде көп университеттер. Анан аяка жаштар окуганы барат экен. Аябай мындай эркин шаар экен да. Берлин. Бардыгы точный экен. Ооба, бардыгы точный поезд да, метро ровно келет. Мисалы 19-23 десе ошондо келет. 20-19 десе ошентип мындай точно жүрөт экен. Кечикпейсиң ал жерден. Транспорт бардыгы тең түшүнүктүү. Берлинде бардыгы эле англисче дагы сүйлөйт экен. Мен немец тилин билбей эле англисче эле сүйлөшүп жүрдүм. Анан Берлинде негизи берлинский стиль деген сөз бар экен да, түшүнүк. Ал аябай мындай сонун экен да, өзүң кандай кийингиң келсе, кандай эркин сезгиң келсе, ошондой кийинсең болот экен. Мындай бизге түшүнүксүз болуп кетиши мүмкүн, бирок Берлинде ар кандай адамдарды көрөт экенсиң. Анан дагы Берлин деген бул клуб, анан барлардын шаары экен. Бүт өлкөлөрдөн ошол Берлинге атайын клубтарына барганга келишет экен да. Анан мен аябай мындай ыраазы болдум ушундай жаш кезимде Берлинге барганыма. Анткени мен мурда аябай мындай жакшы кыз болуп, мындай примерная деп коет го. Ошондой болгонго аракет кылып эле өзүмө көп нерсени мындай позволять этчү эмесмин да. А Берлинге барганда барларына барып, клубтарына барып, мен жаштыгым ушундай өтүш керек турбайбы деп, эми аябай эле аша чап мындай болду деп анткен жокпуз. Бирок көрдүк да адамдар кандай эркин боло алат. Мисалы, алардын клубтарына коляска бар го, биздин эме мүмкүнчүлүгү, ден соолугуна байланыштуу мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар, алар дагы барып өзүн биздей эле адамдай сезип клубтарга барат экен да. Ошолору жакты мага. Ал жерде мисалы жынысыңа же болбосо улутуңа эч нерсе карабайт экен. Ал жерде мындай адам эле болсоң болду да. Анан бактылуу болсоң болду. Германияда 2013-жылы барып калдым, көрүп алып. 2013-жылы эле болчу да, ошол 11:40 келет десе, 11:40 келип калат да. Автобустар чана сен өзүңдүн жашооңду пландай аласың да. Ооба. Мисалы, бизден деле если транспортты жакшыртып койсо, биз дагы пландап кечикпей кыргыз. Ооба, кыргыз деген эмеге коюп конбойбу? Кыргызбай, булар кечиге эле жүрөт дебей, биз деле так жүрмөкпүз да. Мындай жакшы өзүңдүн убактыңды пландасаң деле кечип калышың мүмкүн да. Бул жердечи пробка болуп калат, маршруткалары убактысы менен келбейт. Кофе жыттанган жокпу барганда кечке? Кофе жок. Берлинге барганда кофе жыттанган жок. Ал жерде башка нерсе жыттанды. Айта берсем болобу? Бул эме марихуана. Чыны. YouTube блог кылат. Ошондой чын эле мен өзүм марихуананы эч качан эметип көргөн эмесмин. Бирок ошондой жыттанат деп мындай бир айтты да. Ушундай бүт жерге барсаң, паркка барсаң деле ошондой жыттанат. Метрого кирип баратсаң, метрода мисалы афроамериканец балдар артыңан кубалап алат экен да. Бүгүн сен жакшы күн өткөргүң келеби? Ушундай суроолорду берипчи. Бирдемке жаңы нерсе даамдап көргүң келеби деп ушинтип анан билесиң да сага эмнени саткан атканычы. Биз болсо жок деп кетип калаттык. Жытын билесиңби? Ооба. Парижде жүргөндө да бир-эки жолу ошондой болуп кетти, жыттанып. Бирок Берлинде легализация болгон эмес, ал мындай подпольно кылышат экен да. Бирок эми аябай эркин шаар болгондуктан ошондой болуп калган болуш керек. Эми ал антип эле ойлоп калбагыла, аякта баары эле марихуана эмеп тура жок, андай эмес. Алар аябай жоопкерчиликтүү берлиндиктерчи, так иштеген, жумушун жакшы билген. Анан эме Берлинде эң аз маяна, айлык маянасы бул 1 саатына 10 евро түзөт экен. Мисалы сен пол жуп иштесең дагы 1 саатына 10 евро эме закон боюнчачы, мыйзам боюнча. Анан ошону угуп алып мен да аябай таң калдым. Ошончо
мисалы жакшы жумушуң болсо көп эле акча табат экенсиң да, мындай жашоо сапаты ал жерде аябай жогору. Кошулам, аябай жакшы көргөн шаарлардын бири, бирок мен ноябрда барган үчүн ал жакта Берлинге мындай тарыхый кичине скучный шаардай сезилип калды го дейм. Жайында келсең жакшы болмок деп мени хост мамам айтатты да. Жайында келсең аябай жакшы бул жакта. Газондордо студенттер. Негизи ал Берлинге барып жашаш керек экен да, 1 ай, 2 ай, жарым жыл. Анткени жөнөкөй эле турист болуп барсаң, скучный болот экен. Мен айтып атпаймынбы жанагындай Берлиндин өзүнүн атмосферасы бар экен да, берлинский дух, стиль, мода, модерн, клубы, бары. Ошон үчүн ошолорду барып вот ушундай да. Чистый вайб деп коет го, өзгөчө. Аябай жакшы, мен суроолорум кээде өткөнүп калат экен. Эгерде кааласаңар, Париж жөнүндө айтып берейин. Көп адам Париж жөнүндө айтып берейин. Көп адамдарга кызыктуу болот эмес. Негизи мен Парижге Прагадан учкам самолет менен. Эс алып самолет менен эрте жетейин деген мындай ойлорум бар болчу да. Жакшы, Парижде 6 күн болгом. Анан барып туруп Парижден адашып кеткем. Башка аэропортко конуп, анан бир аэропорт жабылып калат экен да кечинде. А мен түнчүндө эшикте жалгыз калган Парижде. Париждиктер көбүнчөсү англис тилин билишпейт экен. Сүйлөсөң, ооба, французча сүйлөйт да, мен французча түшүнбөйм да. Түнчүндө 4дөн, жок 2ден 5ке чейин жалгыз эшикте жүрбөдүмбү? Эмне кыларым билбей, каяка барам, метро иштебейт экен да түнчүндө. Метро иштебейт, такси чакырсаң, такси аябай кымбат, автобустардын маршруту түзүлгөн эмес картада, билбейсиң да, хостелге кантип жетем деп. Анан эптеп эшикте турсам, Парижде түнчүндө саат 5те. Жанымда бир топ балдар турган, 5-6 бала, ошолор согуш баштап атпайбы? Жүрөгүм түшүп, гетто районго бара алган турбаймынбы, азыр булар мени уурдап кетсечи деп, анан таксини кармап, такси менен эмеге бардым, хостелге. Кымбат 20 евро. 6 километрге 20 евро алды. Бирок 6 километр ушул жерден Орто Сай болсо. 20 евро. Бирок сонун болчу машина. Отуруп, мен безопасности деп анан барып эле ал, бирок ошол хостелде менин 2 досум уже бар болчу. Сайра анан Дэн деген. Алардын номерин таппай, мен бир номерге барып уктадым. Ал номерди да кечинде тоңуп калып сентябрда баргам да. Эртең менен 3 саат уктагам, эртең менен 8де досторум келди. Зина жүрү эмеге тиги завтрак бесплатный болчу да. Завтрак бесплатный болгон үчүн тургум келбей атса дагы туруп барып завтраксыз калбайын деп, акча да аз калган да. Аны жеп, анан кийин эс алып алайын десем, жок, азыр барып тушка туш, Эйфелева башняга кетебиз деди. Эйфелева башняны укканда кандай экен? Барып өлө сону жеткичекти жүрөгүмдү күлдөп, андай ар кайсы жеринен да көрүнүп турат экен да, үстүчү шляпасы. Анан жеткенде аябай чоң экен, чындыгында аябай бийик экен. Анан өлө жакты, чын очень красиво. Париждин көчөлөрү кооз, аябай кооз, башкача да. Мисалы Берлинде мурдакы эски имараттарды социалисттик, ооба, биздин даже Бишкектин көчөлөрүнө окшош кээ бирде Берлин жерлердечи. Анткени атайын ошентип сактап калыптыр да, согуш учурларын унутпасын деп. Парижде бардыгы жаңы, мындай сонун дизайн да. Өзүңдү мындай кооз жерде жүргөндөй сезесиң да. Ал Парижде жүргөндө сен дагы кооз кийингиң келет. Ошондой. Анан Эйфелева башнянын жанына барып, 2 жеринде бар экен, бир жеринде парк, бир жеринде болсо фонтандар бар да. Ошо фонтандар бар жерине отуруп алып, акчабыз аз калган да, үчөөбүзнүнчү. Тиги бутылкаларга из-под крана эле суу куюп алып, хостелден нан алып алганбыз. Нан сырларды завтрак кылып аткан чөнтөктөргө салып багыш керек да өзүңдү. Парижде тамак эң кымбат нерсе экен да. Ошондуктан биз ачкадан эметпейлик, өлүп калбайлы деп, анан ошо Париждин жанына отуруп алып, сумкаларыбыздан жана нандарды алып чыгып, колбасаларды алып чыгып, учуп кетет. Европада ал культура өнүккөн да, салып алган. Ооба. Ошону жеп отурдук, пакеттерибиз учуп кетет, чуркап барабан алып, бирок
ошол эле учурда сүрөттөрү сукмуш болчу да, эми аябай бай, акчабыз көп, кумуш чачып жүргөндөй сезилген да. Биз отурабыз, эми зато в Париже, эми акчаң жок болсо дагы, ачка болсоң дагы зато Парижде жүрөсүң деген ошондой эми дух берип атты да. Анан Парижде биз эртең менен түнгө чейин көчөдө жүрдүк. Бүт жерге барып, бүт жер кооз, сонун жерлер да. Өзүңөрдү көчө жөнүндө сөз кылып калдык, анан өзүңөрдү мындай эркин сезип эркин, абсолютно эркин. Мисалы Бишкекте деле мен неме деп сезем, безопасный деп, бирок балдарга эле. Кыздарга түнү бою ар бери чыгып гулайт эте берем, анан кыздарга анча эмес. Кыздар коркот да. Ал жерде андай эмес экен. Парижде мен өзүм бир күн жалгыз жүрдүм, эртең менен түнгө чейин жалгыз эле басып жүрдүм. Эми Maps.me деген карта бар, офлайн иштейт да, интернети жок. Европа боюнча Бишкекте дагы иштейт ошол карта. Ошол менен эле жалгыз жүрдүм, абсолютно безопасно. Мындай эч ким сени карап эметпейт да. Биздин дагы өзүбүздүн келбетибиз башкача болуп атпайбы? Биз мисалы азиаттарга да окшошуп кетебиз, кичине тай жакка окшошуп кетебиз. Көрлөр ойлоп атты, сурап атты, сен Турциядансыңбы, Таиландтансыңбы, каяктансың деп. Анан мындай менби айтып аттым, Центральная Азия деп эле, Кыргызстан десең, эмеде Парижде көп билбейт экен, Францияда, бирок Германияда бүт баары билишет. Негедир вот Германия менен көбүрөөк, мага дагы папам, хост папам тилекке каршы каза болуп калды. Ошол мага газетаны, мэрияда иштечү да, Германияда. Анан газетасын алып келип, Кыргызстан жөнүндө жазыптыр деп мага көргөзүп атпайбы? Ооба. Германияда мындай. Германияда бүт билет. Эми биз жашаган хостелде бир жумушчу бар болчу, эже. Ал деген 5 жыл мурун Кыргызстанга келип кетиптир. Чоң эле эже да. Ал айтып атпайбы, дүйнөдө бүт өлкөлөрдүн эң кооз жаратылышы бул мага Кыргызстан дейт. Кыргызстан билет экен. Эми биздин шаарлардын аттарынан бери Токмок, Кант, Бишкек, Нарын ошо эсинде калыптыр да. Анан айтып аткан, силердин маршруткаларыңар да жакты мага. Силер водитель супергерой, эми бияктан кирип сдача алып, акча алып, тияк телефон менен сүйлөшүп, айдап баратат, курит, тамеки чегип деле кетип баратат, тиягынан сүйлөшүп атат, жолдо айдап баратат мындай. Ошентип айтты. Культура ошо маршрутка, биз маршрутка менен эле жүрдүк деп. Биз ошо Кыргызстандан келгенибизди билип, атайын бизге кечке мындай эми өзү вечером кечинде биз менен кечке отурду да, сүйлөшүп, айтып берип, көп өлкөлөрдү кыдырыптыр, аябай көп. Бирок эң баарынан кооз бул Кыргызстан деп айтты. Аябай жакты да бизге ошолчу. Анан башка элдер деле Кыргызстан жөнүндө билет экен. Ошол мен барган мезгилде Алмазбек Атамбаевди эме кармап атышканда, ошону дагы угуп, силерде ошондой болуп аткан турбайбы Кыргызстанда? Аякта жашаган кандай, бияка эле келип жаша да, ал жерде өзүңдү мындай эркин сезе албасаң деп. Алар ошол окуялар аркылуу өзүнүн эме кылат да, общее мнение деп коет го. Ошонткенде мисалы өзүмдү жаман сезип аттым да, анткени биз аябай эркин, жакшы жүрөбүз да. Башка өлкөдө мисалы биз өзүбүздү жакшы алып жүрдүк да, англисче билебиз, билимибиз жакшы, өзүбүздү алып жүргөнүбүз жакшы. Ошондуктан биздин өлкө жөнүндө дагы ошентип ойлосо деп мындай ойлоп койдум да. Эмнеге биз жөнүндө ошо биз болуп жаткан үчүнчү дүйнө деп ойлобойчу. Булар кедей өлкө, булар президенттерин айдай беришет, митинг боло берет деп ойлобой, булар дагы мындай жакшы өлкөдө жашайт деп ошентип ойлосо деп бир аз кыялдандым да. Политика жөнүндө кандайсың? Политикага аябай кызыгам. Кызыксаң мындай да, мен жакында эле билип калдым. Властька келаткан кишилердин көбүнчөсү баягы өзүнүн бизнес интерестерине коомдогу нерселерди мынтип бурмалап өзүнө ылайыктуу кылган үчүн келишет экен да, кээ бирөөчү. Чыныгы мындай государственниктер аз экен да. Менин оюмча, сенин оюң кандай? Жакында шайлоо, анан шайлоодо азыр ар түрдүүлөр ат салышып атат. Бул жылы жаштар дагы пайда болуп калды. Биздин тааныштарыбыз, досторубуз. Анан карап отурсаң,
дебатты көрүп атасың. ооба. Мен да көрүп атам. Көрөт. Көчөгүнү көрбөй калдым. Үйгө барып көрөм. Анан көбүнчөсү эле мындай поверхностный өйдөнкү нерселер сүйлөшөт да. Анан арасынан ошо сага жаккандары бар. Мындай бирөө бир экөө болсо дагы. Биринчи дебаттан негизи менин жакшы досум деп айтсам болот. Ошол бирок дос катары эмес, дос болгондуктан эмес, чыныгы өзүнүн ушундай жүрөгү менен айтып, жүрөккө тийгизе айткан сөздөрү аябай жакты мага. Кээ бир жерлеринен ыйлап ийип ушундай мындай сазайын чыгарып айтты да. Анан билинип турду, ушундай иштегиси келип, чын эле жүрөгү күйүп, бышып, Кыргызстан өнүксө экен деп ушундай сөздөрдү айтат да. Экинчи дебаттан ачык атабай деле койсом болот да. Экинчи дебаттан партиясынан ошол бала жакты сүйлөгөнү чындыгында аябай грамотно экен, билип, жашы 22 деле экен. 98-жыл экен. Менден кичүү экен. Аны окуп алып, таң калып, мен таң калып, ушундай жаш болуп алып, ушундай билимдүү. Үчүнчү дебатты көрө элекмин. Кыргызстандын тарыхында получается көбүнчө учурда эле социал-демократтар башкарып келген да. Анан көп нерселер мындай кандай десем, мага алар кичине в облакахтай сезилет да, кээде сезилбейби? Мен буга чейин политика менен кызыкчу эмесмин. Ушул жылы кызыга баштадым, ушул жылы мурдагы жылы анткени сезе баштадым. Кыргызстаныбыз ушундай акыбалда кала берсе, биз кандай өлкөдө жашайбыз, биздин балдарыбыз кандай өлкөдө жашайт деп, мындай мен дагы жүрөгүм ооруп баштады да. Ошондуктан кызыга баштадым. Анан досторубуз, тааныштарыбыз политикага барып аткандыктан биз деле чоңойгон турбайбызбы деп мындай ойлор келе баштады. Ошо. Жакшы. Негизи политика темасына азыраак эле каттырсак, негизи биздин коомдо болуп жаткан нерселер албетте кубандырат. Көптөрү политикага барып атат, мындай адамдын коомдогу жаштардын болобу гибисинин болот, мындай бир жарандык аң сезими пайда болуп атат деп айтып болушум керек. Анан кыздар темасын айтсак, акыркы учурда баягы биздин коомчулукта кыздар деген тема өнүгүп келатат да. Анан мындай ачык деле эмес, баягы биздин подкастыбызда баягы коомдук повесткаларга, дүйнөлүк повесткаларга мындай принадлежность көргөзүп, баягы аябай радикалдык нерселерди көп чыгара албайбыз да. Негизи эле ушул тема боюнча айтып кетсем, потому что анткени мен билишим боюнча ошол чөйрөлөрдө дагы сен болуп жүрөт экенсиң да. Анан сенин оюң кандай азыркы кыздардын укуктары боюнча жүрүп жаткан иштер боюнча? Мен каршы эмесмин. Кыздардын укугун сакташ керек, бирок мен көбүнчө адамдардын укугу деген сыяктуу айтканды жакшы көрөм да. Гендердик темалар болобу, жанагы эл аралык организациянын атын атабай эле коеюн, повесткасындагы гендердик темалар жөнүндө боло эмне болот? Мен баарын эле жалпылап адам укугу деген жакшы көрөм. Анан кичине ушундай күлүчтү айтып кете аласыңбы ушул тема боюнча? Эмне вообще? Негизи мен кичинекей Нарын шаарында чоңоюп өспөдүмбү? Ал жерде гендерлик аябай эле эме бар да, айырма бар да. Кыздар менен балдардын ортосунда болгончу. Анткени кыздарды кичинекей кезинен бери эле бизди жумушка үйрөтөт да. Үй жыйнашың керек, камыр бышырышың керек, нан жасашың керек, тамак жасашың керек, ал эле учурда сабакка да жетишиң керек. Мисалы мен ошонун баарын кылчумун да, үйдөн жаным тынч эмес. Эртең менен мектепке барып атканда, эртең менен 6-да туруп, 5-те даже балким да, эртең менен эрте туруп, нан бышырып, анан мектепке кетчүмүн. Мен мектепке баратканда курбу кызыма барчумун да. Эрте бара алчу экенмин, ошондо дагы чогуу кетчүбүз да. Барып алганда ал да жини келчү экен да, ошондо дагычы. Эмнеге эрте келип алды? Кээ бирде кечигип калсам бир аз, ошондо да жини келип, эмнеге кечигип атат деп. Жакында эле мага айтып атпайбы ошол кыз?
кийин эле байкадым дейт да, кийин эле ошону түшүндүм. Сен мага кечигип келип аткан учурларда эртең менен эрте туруп нан бышырып келчү экенсиң деп. Кичинекей болчубуз анда 5-класс беле же 6-класс. Ошону айткым келип турат да, что айырмасы абдан эле чоң. Мисалы, азыр деле менин бөбөктөрүм эркек балдар эчтеке кылбайт да. 2 бөбөгүм бар, экөө тең 15те. Бирөө байкемдин баласы, эркек бала, бирөө эжемдин кызы, экөө 15 жашта. Тиги эркек бала болсо эч нерсе деле кылбайт. Эшикте кичине жумуштарды кылат берткечи. А тиги кыз болсо эртеден кечке чейин жумуш кылат. Үй жыйнайт, камыр жуурут, бүт баарын кылат да. Ал уже мындай чоң адам сыяктуу да. Мендей эле сыяктуу болуп калган. Ал мен деле ойлойт элем, кыздар деле мындай жакшы балалыгы болуп, мындай балалыкты өтүш керек да негизичи. Анан айырмасы жок деп айтсам жаңылышам, көп бар. Биз мисалы Бишкекте жүрүп эле балким байкабай атабыз азыр. Бизге мындай сезилип атат да, бүт эле аймактарда, бүт айылдарда жашоо шарты өзгөрүлүп, жакшы болуп кетти деп. Бирок чынында андай эмес. Мен каалайт элем, сен айтпадыңбы, адамдардын укуктары сакталсын деп. Мен деле ошону каалайт элем, бирок ошол адамдардын укугу бирдей сакталыш үчүн жана кыздардын укуктары кемсиздип атпайбы? Ошолор өйдө чыгыш керек да. Ошондо бирдей болуп, анан ары адамдын укуктары сакталып кетет. Негизи эле кошулам, баягы коомдо көп эле кездешет, аял кишилер көбүрөөк иштешет, көбүрөөк неметкендей сезилет. Баягы менин оюмча биз жаңы коомчулукка, жаңы шарттарга көнө албай атат окшойбуз да. Баягы мурдакы эле образ жизни деп коет го, жашоонун образын алып эле анан азыркы учурга келтиргенге аракет кылгандайчы. Себеби азыркы учурда өзүңдү каржылаганга көп жолдор бар. Ооба. Негизи мен жаш кыздарга айтат элем. Жазат. Мен негизи жаш кыздарга айтып кетет элем. 18 жаштагы, 16 жаштагы, 20 жаштагы деле күйөөгө тийгенге шашылбагыла. Анткени неме да, биздин подкастта кандай десем, мен айтып атпайм адам укуктары депчи. Адамдын тандоосун барктайм да. Мен дагы. Анан баягы бир рамканы коюп койсок мүмкүн туура эмес болот. Жок, мен өзүм жеке инсан катары, жеке кыз катары сунуштайт элем. Аябай катуу айтып алсаң кечир. Жок. Түшүнүп атам, мен да өзүмдүн оюмду башка бирөөгө эметпешим керек да. Мону кыл, тигини кыл деп мен айтканга укуктуу эмесмин. Ар бир адамдын өзүнүн тандоосу бар, бирок ошол тандоону чын дилиң менен осознанно деп коет го, ошондой жол менен эметиш керек да. Чечиш керек. Анан күйөөгө тийүүгө шашылбагыла дегеним, бул жашоодо өзүңдүн кандай адам экениңди билишиң керек да. Эмнени сен чыныгы жакшы көрөсүң, эмне жагат, эмне менен алектенгиң келет, кандай нерселер сени бактылуу кылат. Ошолорду мындай билип, өзүңдү жакшы билгенден кийин башка адамды жакшы билип, анан кандай адам сага жагат экенин түшүнө аласың да. Ошондо анан мындай туура чечим болот го деп ойлойм да. Анткени азыркы жаштар эрте үйлөнүп алып эле анан ажырашып кетип атышпайбы? Анан биздин коомдо ажырашкан эркек бала эчтеке эмес да. Ал экинчи жолу, үчүнчү жолу деле үйлөнө берет, бирок турмушка чыгып ажырашып кеткен кыздарга болгон мамилеси өкүнүчтүү да. Мени өкүндүрөт ошол. Андай болбосо деп ойлойт элем. Анткени эми ар бир адам катачылык кетирет, ар кандай окуялар болуп калат. Адамдар бири-бирине жакпай деле калат да. Мен аябай каалайт элем ошол нерсе, ошондой ой жүгүртүү биздин коомдо, биздин өлкөдө болбосо деп. Ар бир адамга мындай бирдей мамиле кылсак деген. Мамиле, негизи эле мамиле жөнүндө аябай маани беришибиз керек окшойт. Себеби мен деле айтып жүрөм, кулагым укпайт деп коем да. Университетте жүргөндө мисалы аябай орой болуп коюшчу да. Мугалимдер тонун көтөрүп деген сактуу. Коомдо жүргөндө деле, кишилер менен сүйлөшкөндө деле баягы мындай кандай десем,
мен чынмын, сен чын эмессиң деген сыяктуу. Менин оюмча ушундай. Менин оюм туура, сеники туура эмес дегендейби? Ошол сыяктуу бир көз караштар болуп кетет да. Мен ойлойм да мындай, эмнеге ошондой укуктары тең сакталбайт кыздар менен балдардын ортосунда. Анткени кээ бир кыздар ойлойт да, менин максатым бул күйөөгө тийүү, андан аркы жашоосун мындай ойлоно бербейт деп ойлойм да. Эми мен балким жаңылышып атам, кыздардын эми жаман туура эмес ойлопчу. Ооба, кечирим сурайм эгерде туура эмес айтып атсам. Кыздар, мен бардык кыздарга жакшылык эле каалайм, өзүмө кандай жакшылык кааласам бардык кыздарга. Бирок мен ойлойт элем, кээ бир кыздар өзүнө ишенбейт да. Мен ушундай колумдан келбей же болбосо мени бирөө бакса деген балким ошондой ойлор бар да. А мен айтып кетет элем, кыздар ушунчалык күчтүү. Биз мисалы эркектерден да күчтүүбүз деп айта алам да. Дух, эмоционально. Ошондуктан кыйынчылыктарды кыздар жок. Кыйынчылыктардан кыздар өтүп алат, өзүңөргө максат кылып, мен мага жетишем деп тырмышып, аракет кылып болбой атса дагы мындай ошого тытынып жазап, ийгиликке жетишип, бутуңарга туруп, анан ошондон кийин башка нерселерди кылса деп ойлойм да. Эми бул менин көз карашым жеке. Аны байлай бербейм, мондай кылгыла деп. Бирок менин кеңешим ошондой болот эле да. Мен дагы улам бир жерге эле өзүмдүн умниче айтып бир нерселерди айта беришим мүмкүн, анан комментировать этпей эле коеюн бул теманы. Мен билесиң, соцсеттерде өзүм башкача жүрө берем. Ооба. Критика айтып берем, бирок кайнене темасы боюнча. Мисалы барго биздин коомдо кыйын боло беришет го, аркы-эрки мындай. Тууган болобу бирдеке болот, баягы үй бүлөнүн ички нерселериндечи. Кээде. Кандай карайсың ошого? Мисалы, кайненеси келип мындай карап отурсаң, маданиятта кыз киши кирип атат да, мурдакы тургузуп койгон фундаментке. Көбүнчө учурда кирип атат, анан ошол себептен алардын окуу кишине укугу болобу, возможносттары ылдый болуп калабы. Мындай түшүнүктүү эле болуп атат. Мен ойлойм, кайненеси, кайнежеси бирдеке кылышат го. Мен ойлойм да, бул жашоодо ар бир адам инсан болгонго умтулуш керек да, личность болгонгочу. Ал бул нерсе эмнени түшүндүрөт? Личный границы дегенди билишин керек. Ар бир адам өзү билиш керек да. Мисалы, сен мага могул учурга чейин оюңду айта аласың, мага бирдемкени үйрөтө аласың, бирок андан кийин бул уже менин өзүмдүн ишим. Мен өзүм билем кандай кылышты дегенди, ошону биз өзүбүз сезип турушубуз керек дагы, башка адамдарга билдиришибиз керек. Анткени көбүнчө адамдар өзүнүн ошондой личный границаны сактабай, ошону коргобогондуктан башка адамдар сен башыңа чыгып алат да. Башка адамдар колдонот, башына чыгып алат, мындай ар кандай жаман деле мамиле кылып коюшу мүмкүн да. Адам өзүн өзү сыйлаш керек да, өзүн өзү жакшы көрүп, өзүнө суктанып, анан өзүн сыйлаш керек. Ошондо ойлойм, башка адамдар сени ошентип сыйлай алат деп. Бирок сен өзүңдү сыйлай алгандан кийин башка адамды да сыйлай аласың да. А кайнене боюнча айта кетсем, негизи кыргыздардын салттарын аябай жакшы көрөм мен. Өзүм дагы традиционный үй бүлөдө чоңойгондуктан, өскөндүктөн салттар жагат, бирок мындай ал жерден деле аша чаап кетпеш керек. Кайнене десе эле өзүм да эми кайнене болуп көргөн эмес, айта албайм, бирок менин өзүмдүн апам, мамам кайнене, келиндери бар, күйөө балдары бар. Анан тиги кайненени дагы келин сыйлаш керек, келинди дагы кайнене сыйлаш керек да. Орто жолдо мындай түшүнүк болуш керек, бири-бирин сыйлап, кайнене келинге өзүнүн кызына болгондой мамиле кылса, а келин болсо кайненесине апасына болгондой мамиле кылса, бул жерде түшүнүктүү болот деп ойлойм да. Анан эң биринчиси жана мен айтып кеткен, эгерде сен инсан болсоң, өзүңдү сыйласаң, өзүңдүн жумушуң болсо, алектенген жакшы нерселериң болсо,
татыктуу жүрсөң башка адамдар деле сага ошондой мамиле кылат да. Эгерде өзүнө адам мындай неуверенный болуп жашоодон эмне каалаганды билбей башка адамдар эмне десе ошону кылып жүрө берген мындай ошондой болсо анда подсознательно башка адам сага ошондой мамиле түзүп баштайт да, жертва болбош керек да. Өзүңдү мындай татыктуу алып жүргөнгө аракет кылыш керек. Жакшы, татыктуу боюнча дагы өткөнкү подкастта Нурболот Азамат менен сүйлөшкөнбүз, баса кааласаңар көрүп койгула ал жактан. Анан калган темаларды азыр биз бара жатып эле ойлоп таба берет болушубуз керек. Анан сага кайсыл тема кызык болуп атат Зина? Мен жөнүндө деле сурай берсең болот. Бул жерде интервью сыяктуу эмеспи? Подкаст, анан адамдар сүйлөшүшү керек да, мындай качуу болуш керек да. Мен болсо интервью экен деп кеч. Мен дагы өзүм интервью деп жазып алгам, өкүнбөй элем, бирок жакшы сөздөр айтылды. Жакшы темалар айтылды. Мага аябай жагып жатат. Өзүм жөнүндө айтып берген жагат экен. Мен өзүм жакшы көрөт окшойм аябай. Ошол. Рахмат. Негизи Зинанын өзүнүн юмор сезими жакшы да. Видеого тартып калсаң дагы аябай тамашалап калат. Ошол Көчө күнү эми мен суроо берейин эми сен да өзүңдү жакшы сезип кал. Көчө күнү сен жазбадыңбы? Фейсбуктан көрдүм. Фейсбук баракчаңда жазып турсуң. Бишкекке келгенде, жаңы Бишкекке келгенде орусча сүйлөгөн адамдарды жек көрчүмүн деп. Жок, жек көрчү эмес. Бишкекке келгенде орусча сүйлөгөн адамдар, бишкектиктер. Менин боль орусча айтканда. Менин оорум, менин нервим болду деп жек көрөм силерди деп. Жек көрүү эмес, бирок жөн эле да мындай фасыл. Эмне үчүн андай болду? Алар сени басынтып эле же кыргыз орусча сүйлөй албай кыйналдың беле? Мен негизде орус тилди жакшы эле окучумун, мындай 5 алчумун, бирок практика жок болчу да. Мен эле кыргызча чөйрөдө өстүм, сага окшош. Анан баягы кандай десем, улуттук бир нерсе жок да, менин оюмча. Улуттук бир көз караш. Анан бишкектиктер көп кечирип койгула, если катайса, эгер катайса баягы не государственники. То есть бишкектиктер бир белгилүү бир өзүнүн маданияты буралган жок деп ойлойм. Советтер Союзу урагандан кийин. Ошол себептен аларды кандай десем, алар доминировать эте албайт да. Баягы өзүнүн потенциалын ачып, эмнеге ача албайт? Кыргыз тилин билбейт, же болбосо менин оюмча да. Маданияттын сезе албайт да. Болуп жатканчы. Дайыма эле бир нерсе көтөрсө, баягы кээде түшүнбөстүккө алып келет да. Ошол себептен биздин арабызда мындай келишпестиктер пайда болду да. Сен ойлойсуңбу бишкектиктер менен айылдыктардын айырмасы кандай? Чоң деле эмес деп ойлойм, бирок кандай десем, айырма адам жашаган жеринде эмес да. Адамдын аң сезими, ойлогон ой жүгүрткөнү ар бир жерде эле калыптана берет да. Интернет деген нерсе бар азыркы учурдачы. Мен ойлойм, азыр айылдык адамдар дагы комплексовать этпеш керек. Анан мырк деп айтып калышат го, тиги айыл десе элечи. Мен бул нерсени жаман көрөм. Кандай десем, мисалы шаардык нерсе адам деле айылдыктан себет сурайт. Бул адамдар арасындагы эле мамиле да. Айылдык менен шаардык эмес, адам менен адамды. Кажы-көжөнүн дагы максаты ошол. Адамдар ортосундагы коммуникацияны түзүү да. Ошо анан сен аныктай аласыңбы, например, айылдыктар менен шаардыктардычы адамдарды кандай критерийлер менен балким? Көбүнчө негизи шаардык деген менен баягы биз кичинекей эле мамлекетпиз да, мындай көп деле эмес да. Бар аябай мындай кээ бир сноптор бар, кээ бир ашкалар мага жага бербейт. Ашка энелерибиз кээде мындай дүйнөдө окумуш оштон корсогансып. Мен сага бир суроо бергим келип атат да.
жакында эле биз курбу кызым экөөбүз маршруткада келатканбыз. Анан маршрутканын ичи караңгы экен да. Анан караңгы болгондуктан бегиштин ырлары болуп атыптыр. Бегиштин аябай жагат да мага чырлары. Көп ырларын дагы билем, жатка билем да. Мен билеп ырдап шаңдуу жүрөм да, мен мындай позитивдүү жүргөнгө аракет кылам да. Анан мен болсо дос курбу кызыма давай азыр фонарик кылалы деп билеп отурабыз десем, жанымда отурган эже аябай жаман көз менен карады да меничи. Ушундай жаман көз менен карады. Жаман болуп кеттим. Эмнеге депчи, мен эмне кылып атам, жаман нерсе кылып атамбы? Мен наоборот, мындай маанайын көтөрөйүн деп ошондой ойлорум бар болчу. Анан бул нерсе мени кандай ойго келтирди? Мен ойлодум, биздин адамдар, алар өзүлөрү билбей эле мындай бактылуу эмес жүрүшөт да, мындай как будто несчастливы. И сен өзүң жакшы алып, сенин бактылуу болуп атканыңды көрүп, мындай көрө албаган сыяктуу да. Сен дагы ошондой болушуң керек да. Жок, еще тебе должно быть хуже. Сен андан да жаман болушуң керек. Эмнеге ошондой биздин эми бардык Советтер Союзундагы чыккан адамдардын көбү ошондой болуш керек деп. Мен биз эмнеге бактысыз болушубуз керек? Биз эмнеге өмүрөй эле монтип кабагыбызды бүркөп алып жүрүшүбүз керек? Бишкекте мисалы көп адамдар ошондой да, шашып эле, түртүп кетип эле мындай даже кечирип кой деп мындай көбүнчө айтпайт да. Балким Бишкектин борборунда дагы айтат кандайдыр, бирок көбүнчө ошондой да. Эмнеге биз эмнеге бактылуу боло албайбыз деп ойлоп койдум. Сенин оюң кандай ошо боюнча? Менин оюм деле ошол, баягы айтып кетпедим ага чейин мамиле жөнүндө. Биз мамилебиз менен иштешибиз керек деп ойлойм да. Себеби адам жаңы японский неме бар го? Өткөнкү подкастында да көргөзгөнбүз, бул жака чыгарып коебуз. В общем, Япон Япон аял өзүнүн кимоносунун биягын кесип атат да. Ал жакта мышык уктап атат да. Ошол нерсени баары көрүп чыгыш керек окшойт дейм да, мындай. Ошол мышыктын уктаганын козгобош үчүн кесип атат да өзүнүн нерсесинчи. Анан баягы маршруткада дагы отурганда моюнда отурушат, кээ бирөө ээлеп отурушат, же сумкаларын, балдарын отургузбой өзү туруп алат. Анан мен ойлоп атам да, биз япондордон алсак болчу да ушул качествончу. Анткени алар аябай аз пространствону ээлеп туруп, эки бутун мынтип жаап алып, мойтуп отурушат да. Анан мамилеси адамдарга болгон мамиле ушунчалык бийик экен да. Ооба. Бир чети мактаганды деле жакпайт, мындай бул этнос жакшы, бул этнос жаман деген сыяктуучу, бирок ушул жактан өнүксөк болчу да. Туура. Жана айтып кетпедимби, кайнене менен келиндин ортосунда болгон мамиле депчи. Оңой эле нерсе да, бири-бирин сыйлаш керек да. Түшүнүш керек. Ар бир адамдын өзүнүн көйгөйлөрү болот, переживаниялары болот, мындай күнүң жаман өтүп калат да, жумушта оорчулуктар болуп калышы мүмкүн. Бирок ошолорду сен башка адамга транслировать этпешиң керек. Башка адамдагы сен ошондой эгерде маанайда болгон болсоң, сага дагы мындай еще хуже кылып салбаш керек да. Түшүнүп, мындай түшүнүктүү менен мамиле кылса, айтып кеттиң. Кандай мамилени айттың? Мамиле? Мамиле боюнча. Биз ошону иштешибиз керек деп туура. Ошол жөнүндө иштешибиз керек окшойт да. Себеби мисалы бала менен деле, баланы азыр аябай мектеп учуру, ушуну карантин болуп калды, онлайн болуп калышат, бирок жөн окуганда кичинекей балдар кийим тандоосу дагы стресс. Кээ бир учурда ата-энелер акчага байланыштуу айтышы мүмкүн да, биз эми бай мамлекет эмеспиз, бирок бала менен дагы түшүнүшүп айтса болот да, кээде бала деле түшүнсө керек. Баланы дагы үйрөт. Баласына айтып, мына балам ушунча акча бар, ошого батыш керек. Кайсы кийимди каалайсың? Мындай Данияр Аманалиев менен бизде подкаст болгон. Данияр Аманалиев айтып атат, подкаст эмес, негизи эле айтат да. Балага мындай жөн возможность бериш керек. Тандоо кылгангабы? Анан
кой кантип ал өсөт да жардам берип кой эгер помощь сураса деген сыяктуучу туура ошондой бир мамиле болуш керек окшойт да бала менен негизи кичинекей балдар менен сүйлөшкөн мага аябай жагат да мен аябай жакшы Абдан чечем, көрөм кичинекей балдарды көп нерсе үйрөнсө болот мен азыр кызыктуу окуя айтып берейин мен нарында жүргөндө ушу биринчи карантин болгондо менин улуу эжемдин баласы бар 4 баласы бар ошонун эң кичүүсү Томи аты ошол Томи сурап атпайбы мени 5 жашта сен эже сиздин Бишкекте үйүңүз барбы деп анан мен айттым жок менин үйүм жок дедим эми мен квартирада жашайм да бул жерде анан өзүмдүн үйүмдү сурап атат го деп жок деп койдум жаман оюм деле жок анан уктаган атканда Томи аябай ыйлап атыптыр анан мамасы эмне болду десе сен эжемдин үйү жок турбайбы деп ыйлап атыптыр каяка барып жашайт деп эжем айтып атпайбы Томи ыйлап атат бар сооротуп койчу мен соорото албай койдум дейт мен бар Томи эмне болду десем сиздин үйүңүз жок турбайбы сиз каяка жашайсыз деп атат жүрөгүм ушунча ооруду өлү ыйлап алыптыр жаш айттым Томи мен үйүм бар мен квартирада жашайм мына менин үйүм ушул деп көрсөтсөм ишенбей араң ишенди ал ойлоптур да Зина эже эмне эшикте жашайбы мындай мага жүрөгү ооратыптыр да кичинекей болбосочу эптеп аны сооротуп уктады эртеси күнү компьютерден Paint программасы барго ошондо мага үй тартып бербедиби сиз ушул жакта жашайсыз эми дейт сиздин үйүңүз болот эми деп машина тартып берди сиз ушу менен жүрөсүз ушундай ыйлагым келип ойлогон сайын аябай мындай негизи кичинекей балдар менен сүйлөшсөм кенен да алардын жүрөгү чоң алар дүйнө жүзүнө баардыгын бергиси келет да анан мен дагы ата энелерге айтып кетет элем балдары менен сүйлөшсө деп жөнөкөй эле биздики балдар кандай отур тамак ич эшикке чыкпа ойнобо деп ушундай да мамилесичи ата эне менен баланын дагы мамилеси болуш керек да мен барганда менин племянниктерим жээндерим жок жээндерим жок жээн эмес племянниктерим дейинчи алар мен барганда сүйүнөт да анткени мен алар менен жерге отуруп алып сүйлөшөм кызыкчылыктарын сурайм чогуу паркка барабыз жазганды үйрөтөм алар менен мультик көрөм кичинекей балдарга ойлойм да ошондой керек деп анан тандоо боюнча да кичинекей балдарга дагы кичинекей кезинен баштап тандоону үйрөтүш керек да эмнени каалайсың сен кызыл өңүктү саласыңбы же көк өңүктү саласыңбы анткени чоңойгондо аларга тандоо кылганга оңой болот да менин оюмча сен айткан нерселердин баарын эле биздин улуттук идеологиябызга киргизип койсок ушундай болот го дейм да ар бир үй бүлөдө бир маданият болот ошол аркылуу адамдар чечишет да балдары менен болгон көйгөйлөрүнчү кичинекей бала өзүн кичинекей кезинен баштап важный сезиш керек да особенный болупчу менин тилимди ала турбай менин оюмду билгиси келе турбай мен өзүм тандасам болот турбайбы деген ой келиш керек да анткени адам чоңойгон сайын эгерде сага буга чейин башка бирөө тандоо кылып жүргөн болсо сен элементарно тандай албай калышың мүмкүн сен азыр жашыл чай ичкиң келип атабы же кызыл чай ичкиң келип атабы же же сен азыр паркка барып сейилдегиң келип атабы же торговый центрге баргың келип атабы мындай тандоо кылгандычы элементарно да ошол нерселер боюнча менин суроом дагы эле түгөнөдү сен кыз эме кандай десем көп иштейсиң да мурда фотограф болуп бир жолу мен көп иштебейм азыр мен дагы тажрыйба менен келет карантинден кийин ылдыйып калды го фотограф болуп иштебей калдыңбы сага эмне жагат көбүнчөсү жок фотограф болуп эле иштеп жүрөм анан дагы мукаш фото дагы деле жүрөт бирок менде неме жетишпей атат да сүйлөшүү коммуникация способностьтарычы анан мындай сатканды билбейм да бирок алам крупный заказдар деле алам бирок алар аябай ишенген клиенттер менен творческий адам болушуң керек ошондуктан мага мындай
бир убак балдарды алып көбүрөөк акча тапканга депчи мындай эметип көрөйүн дедим, бирок менин көз карашыма, менин вкустарыма дал келбей калды да, ойлодум. Өзүм эле кыла берейин депчи. Так андан тышкары социалдык долбоорлор менен мамлекеттик кыргыз эли мындай заарканбаган бир өлкөдө жашасак деген эле максаттар менен көп долбоорлорду кылып келатабыз. Биздин командада жакшы адамдар бар. Анан сага ошогон кызыктуу көп нерсе иштерди кылган адамдар менен интервью кылабыз. Ошо погода жакшы го бүгүн. Эч нерсе сыйлыгы тема калбай калган. Аба ырайы жөнүндө сүйлөшүп башташат го. Сен көп айтып кетпедиңби Кыргызстандын өнүктүрүү боюнча деп? Ошондо мындай ой келди мага, сен ошо Кыргызстанды өнүктүргөнгө эме бар окшойт, тилегиң, ойлоруң, ошону кандай жолдор менен кылса болот деп, именно сенин сфераңдачы, сенин чөйрөңдө. Ушундай ойлор бар. Негизи ар бир ишти кылганда баягы өзүң аркылуу өткөрсөң, мукаш фото болобу, аябай реклама салдым окшойт. Аркы берки жерде ойлонуштуруп атканда укмуш идея, мен өзүм айтып кеттим, эми чыгармачыл адам сыяктуу болуп атам, мүмкүн чыгармачыл адаммын. Мындай ойлоп, жаңы идеялар генерировать ете бересиң да. Ошол учурда кээ бир идеялар келет, анан мен ойлоп калдым да, кыргыз адамдары аң сезими менен аябай иштеш керек да. Бир чети бир направленияда кеткен жакшы экен, адамдар сени ошол специалист, эксперт катары туура. Өзүңдү бир нерсе менен алек болуп атсаң, ошол жерде өзүңдү профессионал катары көргөзө билишиң керек экен да. Анткени сен башында өзүңдүн атыңа иштейсиң, андан кийин атың сага иштеп баштайт да. Ошондой деңгээлге жеткенге аракет кылыш керек экен да. Биздин подкаст аяктап келатат. Ошо аягында мен сага бир суроо берейин дедим эле. Сен айтып кетпедиңби? Мен деле ошол башка шаардан келгем деп, Шаар эмес. Тоонун арасынан Саякбай Каралаевди көрдүң беле? Ой, Саякбай деген фильм. Жок. Салкындачы. Көргөм. Ошол жакта чыгат го, тоого ким мененчи Сагын Өкөш. Ошол жерде. Ошо вообще анда сен тоодон түшүп эле Бишкекте болуп калдың, Бишкек чоң шаар. Сен үчүн ошондогу Жаныбек менен азыркы Жаныбектин айырмасы кандай? Кандай өзгөрүүлөр болду сенде? Өзүң кандай сезесиң азыр? Мурдакы Жаныбек наглый болуш керек. Ой, наоборот. Мурдакы Жаныбек неме? Уялчак, зажатый, азыр деле зажатый, бирок азыр наглый. Серьезно айтканда, баягы мындай кишилерден качып турчумун да. Азыр деле көбүнчө качам, бирок кичине прогресс бар, көбүнчө сөгүнчүмүн. Мурдабы? Ооба, ишенесиңби? Жок. Ишене албайм. Мен сөгүнүп, кишилер мага жаман мамиле кылса, таш менен ургулам. Жайлоодон калсаң, Бишкектен таш таппай калсаңчы. Чөмтөгүнө салып алды. Анан тоодо жүргөндө айылдан эң башында аябай мындай жакшы жүрчүмүн, андан кийин окуп кеттим. Окуганда эле тартынчаак көрүп калдым. Анан шаарга келгенде шаардын мындай немесин билчүмөсмүн да, духун. Азыр кичине түшүнүп келатат ошондой. А сен ошо тоодо жүрүп, тоодо эми камераң болгон эмес-де? Фото кантип келдиң ошо? Так, телефонду 3-чү классымда, 2-чи классымда көрдүм да. Nokia'лар бар эле го. Ооба. Бир жолу өчүрүп алып коркотпайм атаманчы. Атама коркчумун да, тиги бир нерсени уруксатсыз алганды, мен өзүм маданиятымда андай жок болчу да, уруксатсыз. Бишкекке келгенде үйрөндүм да. Ал бересиң. Азыр албайм, сурайм обязательно. Тийбейм дагы, бирок кичине үйрөндүм да лицейден. Анан атаман алып чөнтөгү бар болчу, аябай жыты дагы эсимде да. Алып анан Nokia'ны көрүп атам да, ичинде змейка деген оюн бар эле го. Ойноп калдык баарыбыз эле. Ошону ойноп көрсөмбү деп туруп анан кызыл кнопкасына бассам өчүп калды да. Анан коркуп атам, атам эмне дейт, жүрөгүмчү акыры салып коюм да. Анан бир жака кетип аткан атамчы алып чыгып туруп анан мүнтө эле күйгүзүп алды өзүчү. Нечем болду дегендей. Кудай сактады деди. Кудай сактады. Ошондой болчу.
Анан камера жок болчу. 8-9 класстарда Nokia'nın жаңы моделleri чыккан. Билем, байкем келип, анан кнопочный эле го, моң чак. Музыкасын коюп, поледе баскан эсинде. Ушундай болчу. Андан кийин эле 9 класстан баштап таймлапстарды катнаштат. Ошо. Камера жок. Камера тогуздан баштады. Прогрессың аябай 3 класс, 9 класс. 9 класс таймлапстарды тартып. Камера ушундай болду. Эмнен сурайын да? Ошол жанагы сүрөт тартуу кантип түшүндүң ушул сеники экенчи? Фотограф болуу. Анткени эми айылдан келген адамдар бөлбөйм деле, бирок бул аябай жеңил эмес деп ойлойм да. Фотографирование это моё дегенчи. Компьютер алып калдык 10 класстачы. Ага чейин мышканы кармаганды билчүбүз. Анан интернеттен окуй баштадым, интернетте алып. Ошо? Кудай бериптир. А так информатика сабагында колдоно алчу эмесмин. Директордун баласы болгону менен директордун баласы болгону менен школдун менин классташтарым жүгүрүп кетчү да. Жүгүрүп жаңы компьютерларды барлап, мен доксу эски. Жаман компьютер. Уялчак Жаныбек болчусуң да, анда. Уялчак Жаныбек болчусуң да. Билбейм, кантип кармаганды. 10 класска чейин ошентип кеттим. Азыр технологияны Кудайга шүгүр деп калчу. Семичкада эметип калдыңбы? Чагып. Жакшы эле. Ошо. Классно. Анан биздин интервьюнун акырында дайыма биздин угармандарга ойлорду же болбосо каалоо тилектерди айтып калышат. Эмнени айтып кетет элең? Мен айтат элем, ар бир адам жанагындай бактылуу болгонго укуктуу да. Ар бир адамдын ден соолугу болгонго укуктуу, ден соолукта болгонго биз негизи бул жашоого бактылуу болгонго келебиз да. Ошондуктан айтып кетет элем, өзүңөрдү жакшы көргүлө, өзүңөрдү сыйлагыла, умтулгула, көп нерселерге максаттарды койгула, ошого аттангыла, иштегиле, мындай аракет кылгыла да, өзүңөрдүн жашооңорду өзүңөр жакшыртууга. Айтып коет эмеспи, өзүңөрдүн жашооңор колуңарда дегенчи, ошого кошулат элем. Анан өзүңөрдү жакшы нерселер менен окружать эткенге аракет кылгыла да. Мисалы, мындай өзүңөргө жакшы шарт түзгүлө жашагангачы. Биздин жаш угармандарга айтат элем, интернетте көп отурбай, интернетте отурганда дагы мындай аракет кылыш керек, ошол жерден жакшы нерсе алгангачы. Китеп окуп, курстарга барып, тил үйрөнүп, башка өлкөлөргө барганга аракет кылып, акча топтоп, ошол эмегечи менин кыялыма деп ошентип айтат элем. Андан эң негизгиси бул изденгиле, өзүңөрдү бир нерсе менен чектебей, эмне жакса бардыгын мындай эметип көргүлө да, пробовать этипчи. Анан өзүңөргө түшүнүп келет, бул мага көбүрөөк жагып атат, мен ошону кылам деп. Анан коркпогула бул жашоодо бирдемкени өзгөрүүгө да, башка адамдар менин жөнүндө эмне ойлоп калат дебей, өзүңөрдү эркин сезип, мындай өзүңөргө жаккандай болгула да. Ошон анан жана личный граница боюнча ошону сактаганга дагы аракет кылгыла. Башка адам силердин ошо личный границага тийбегенгечи. Ошондой. Жакшы ойлор болду. Анан мен дагы кошулам. Жанагы граница боюнча себеби көбүнчө учурда ошо нарушать этилип кетет. Анан мамиле бул баалуу нерсе. Жаныбек сага айтат элем, чоң рахмат сага, сенин командаңа. Бүгүнкү таң мен үчүн аябай жакшы башталды. Чындыгында мындай кер нерселерди сүйлөп аттык, мен өзүмө дагы ойлоп кетип аттым да. Негизи мен ушундай ойлой турбаймынбы деп, мындай жакшы суроолорду бердиң. Аябай мага мындай кызыктуу өттү да. Чоң рахмат ошого. Силердин ишиңерге ийгилик каалайм, көп жакшы угармандарыңар болсун. Кыргызча болгондугу дагы мага аябай жакты.
ошо мен дагы ойлодум бүгүн бүт жерде кыргызча сүйлөгөнгө эми аракет кылам деп. Ошо. Чоң рахмат сага дагы келип бергениңе. Анан мен сен деп сүйлөп атам. Катуу эмеспи? Жок, мага жагат. Мени бир Зина же десе мен башкача баштайм. Мен жаш элемин го деп. Башынан баштап эле ошо сен болуп калды. Ошончо калды. Ооба. Ошо. Рахмат. Да. Чай içelim. Өзүнчө отуруп дебейби. Эл кетти. Элге конок кетти. Өзү шашпай чай içelim. Ооба.